Сандан сапатка өтүү биздин эң негизги максатыбыз, ошо сандан сапатка өтүү болуп атат. Анткени себеби жерлерде жайыттардын деградацияга учурап бараткандыгы. Эгерде сапаттуу мал болуп, саны аз болсо, ошончолук эле биз натыйжа алат элек. Ошонун негизинде 3-4 программаны ушул асыл тукум мал чарбасын көбөйтүү боюнча, жанагы КПК деп атабыз, ФОТП деп атабыз, анан дагы ошо асыл тукум малын көбөйтүү боюнча 3 пайыздык программа иштеп чыкканбыз. Азыр иштерди жүргүзүп атышат. Анан кийин эң негизгиси ошол жанагы жасалма уруктандырууну акысыз берүү, каалоочуларга ошол акысыз берип, биз төрт түрдүү породанын уруктарын алып келдик. Жакшы уруктарын, ушу как раз бизге ылайыктуу швиц породасы, абердин ангус породасы, симментал породасы, ушуларды биз ошол таратып, ушу биздин адистерибиз, техник осеменаторлор ошол каалоочуларга уруктандырып берет. 1-2 жылдан кийин биз ошо өзгөрүүлөрдү көрөбүз деген ойдомун да.